Саламатсыздарбы урматтуу биздин катталуучулар, көрүүчүлөр, жалпы эле мекендештер. Бүгүн биз ишемби күнү Ош шаарынын Жапалак унаа базарындагы унаалардын баалары менен сиздерди тааныштырып өтмөкчүбүз. Бул жерде биз европейский тараптабыз. Бул жерде аралаш унаалар. Мен алгачкы эле мына ушул Санта-Фе унаасын сиздерге көрсөтүп коеюн. Кандай Санта-Фе? Боз түстөгү Санта-Фе 2 экен. Автомат коробка. Пробеги 220 000. Дизель бека бул? Дизель экен. Чыккан жылы 2008. Объему канча мунун? 2. Объем 2. Санта-Фе 2 деген экен да бул, а? Автомат коробка, салонду көрсөңүздөр болот. Кожа салон, таптаза. Канча деп атасыз? 8,5 мың доллар, а? Багаж. Вариант болобу, болбойбу? Матиздин үстүнө кошуп берсе, а? Матиздин үстүнө кошуп берсе болот. Мен Санта-Фенин телефон номерлерин сиздерге көрсөтүп коеюн. 78 менен 20 92 94. Bu modeli qanday машинаңыздын? Opel? Opel Frontera. Объему канча мунун? 3.2 автомат, чыккан жылы 99. Эгерде автоматтык ылдамдаткычтуу унаа издеп жүргөндөр болсо, жол тандабасы издеп жүргөндөр болсо, бул унаа сиздер үчүн. Пробегиңиз канча общий? Билбейм, дос, карасын. Жалпы пробег бул жерде көрүнбөйт экен. Салондорду бир сыйра көрсөңүздөр болот. Пробег 140 000 экен, а? 139 000 дейт. Акчасын канча деп атасыз Opel'дин? 4 000 экен. 4 000 доллар, а? Вариантча? Вариантча. Наличка только, а? 4 000 доллар. Эгерде Opel Frontera алам дегендер болсо, тоо шартына мына ушул унааны көрсөңүздөр болот. Дагы бир автомашина, күмүш түстөгү Deo Lacetti унаасы. Чыккан жылы 2004, объем 1.6, бензин, корейский, механика, механика. Салонду бир сыра көрсөтүп коеюн. Салон ичи таза. Пробегиңиз канча? Пробеги 270 тегереги. 270 000 километрдин тегереги. Канча жылдан бери эмес муну? Муну аз эле болду мага, 1 ай. 1 айдан бери. Ласеттини канча деп атасыз ушунда? 260. 260. Кемичи? Кемиси бешөз. Варианттар бар. Телефон номериңизди айтып коюң. Телефон 558 558 28 91 91 00. 00. Ласетти издегендер болсо, мына ушул Ласеттини көрсөңүздөр болот. Mercedes-Benz не бул? А-класс? С-класс? А болуп жазылып калыпты. C-класс, C-класс Mercedes. Боз түстөгү. Поворотчиктерде дагы аваринкалар бар экен. Салондорун сыра көрсөтүп коеюн. Пробегиңиз канча аба? Кайсынсы? Мынабы? Общий пробег жүргөнү. Километри. Хорошо, Mercedes. Бул механикабы, коробкасы кандай? Коробкасы жакшы. Баары жолу жакшы. 300 000ге берем деп атам. Кеп келдиңиз ба буну? Ооба, биз түштөн кийин келебиз да суббота күнү. Канча дейсиз мунун акчасын? 300 000 сом. 300 000 сом. Камычы? Ками эм аларманга карап. Аларманга карап. Машина өзүңүздүкү? Өткөзүп беребиз. Жакшы. Mercedes C-класс 180 бул, 200 бу? Ооба. Мына талос меники. Эгерде мына ушул Mercedesке кызыккандар болсо, мен телефон номерлерин көрсөтүп коеюн. 0770 32 56 89, чыккан жылы 2001, объем 2.6, бензин жана газ менен жүрөт экен. Андан кийинки дагы бир унаа, бул седан тибиндеги Deo Kalos. Алдынан көрсөтүп коеюн. Kalos 208 мамлекеттик номерлүү, 2004 чыккан жылы, объему 1.5,
расход 68 дейт. Жанагы эле Мерседестеги телефон номер. Эми салонун бир сире көрсөтөйүн. Салонун ичи жакшы. Күлүч пробегин көрүп коюн. 240 миң экен. Пробег 240. Эгерде колеско кызыккандар болсо, баасын канча деп атасыз? 200'e veriyor. 200 миң сом. Şov. Колесо 200 миң, Мерс 300 миң. O. Ала тургандар болсо, мына ушул эки унаа тең ушул аксакалдык экен. Мен жана көрсөткөн телефон номерлерге байланышсаңыздар болот. Кийинки автоунаа Kia унаасы, чыккан жылы 2003, объем 1.6, расход 6.7, телефондор экранда. Алдынан бир сыра көрсөтүп коюн. 496 номерлүү. Бул жакта унаанын аталышы Kia Carens деп аталат экен. Пробеги канча сыр болбосо? 207 миң километр пробег. Акчасын канча деп атасыздар? 230 миң сом. Кеми болот да эми кичине? 200'e берeriz. 200'ге беребиз дейт. Варианттарчы башка унаага? Yok. Только наличка, да? Эгерде мына ушул Kia Carens унасын издегендер болсо, 230 миң сом, 200 миң сомго берем дейт. Муну да көрсөңүздөр болот. Дагы бир автоунаа Honda CR-V2 унаасы, сырт кабалы күмүш түстөгү унаа. Телефон номерлер экранда турат. Чыккан жылы 2002, объем 2, расход 8-10. CR-V'нын салондорундагы бир сыра көрсөтүп коюн. Бул жакта механика, салону кожа экен. Пробегиңиз канча общий? 170 миң. CR-V'ны канча деп атасыз? 6800 доллар. Артында мына ушул алдыңкы сиденьялардын спинкаларында мониторлор бар экен, арттагы жүргүнчүлөр үчүн. Бул дагы өзүнчө өзгөчөлүк. 6800 доллар Honda CR-V2 унаасы. Артында запаскасы менен экен. Эгерде CR-V издегендер болсо, кеми же варианттары кандай? Варианттары болот, а? Андан кийинки Honda Civic унаасы 744 мамлекеттик номерлүү, молочный цвет экен. Алдынан дагы бир катар көрсөтүп коюн. Унаа тууралуу маалыматтар: коробка автомат, чыккан жылы 2002. Отличное состояние дейт. Мен ички салондорунда көрсөтүп коюн. Салону жакшы, орточо, монитор бар. Коробка башында айтып өткөндөй автомат. Эгерде Honda Civic'ке кызыккандар болсо, седан тибиндеги Civic. Канча мунун акчасы? 300 миң сом. Кеми же вариант болсо, анысын телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Мында телефон. Жет орундуктуу унааларды дагы бир катар көрсөтөт. Бул Toyota Previa деп аталат экен. Унаанын жалпы маалыматтарды айта турган болсом, Toyota Previa 91-жылы чыгыптыр. Объем 2.4, механика, баасы 150 миң сом. Варианты бар дейт. Телефондор экранда. Эгерде мына ушул унаага кызыккандар болсо, баасы болгону 150 сом экен. Жет орундуктуу, ичи кең Toyota Previa. Дагы бир автоунаа Volkswagen Golf 3 машинасы, чыккан жылы 94, объем 2, расход 7-8 дейт. 130 дейсизби баасын? Баасы 130 миң сом. Салонду бир сыра көрсөтүп коюн. Пробег 167 миң. Вариант болбойбу? Наличка только, да? Мына акчага дейт 130 миң сом. Алганын эртеге базарга келип баалашсаңыздар болот. Дагы бир автоунаа бул Niva унаасы. Орустарга таандык ВАЗ. Кызыктуусу бул артын атайын пикап кылып жасаптыр. Кой жүктөсөңүздөр болот экен, же башка нерсе дагы
жүк жүктөгөнгө ыңгайлуу экен. Мына сырткары бул жакта дагы сиденьялары бар окшойт. Унаанын баасын айтпаптыр, бирок чыккан жылы 2008, объем 1.7 экен. Телефондар экранда. Эгерде ушундай өзгөчө жасалган пикап тибиндеги Niva издегендер болсо, муну да көрсөңүздөр болот. Honda CR-V 2 жашыл түстөгү 214 номерлүү Ош шаарынын унасы экен. Чыккан жылы 2003, объем 2, расход 910 дейт. Ал эми телефондорду экранда көрүп турасыздар. Пробегиңиз канча общий? Пробег 160 160 миң, 160 миң пробег. Правый CR-V, салонду бир сыйра көрсөңүздөр болот. Акчасын канчада атасыз? 450 миң атабыз. 450 миң сом. Эгерде CR-V ала тургандар болсо, мына ушул унааны көрсөңүздөр болот. Honda CR-V. Жашыл түстө. Дагы бир автоунаа. Бүгүн CR-V'ларды көп тарсытабыз. Honda CR-V 1, бул дагы правый экен. Дөңгөлөктөр, дискалары өзгөчө. CR-V унаасы. Унаа тууралуу маалыматтарды айта турган болсок, жылы 96, объем 2 дейт. Телефондор экранда. Канчада атасыңар CR-V'ны? 280? Пробег канча? Пробег 280 миң сом. Салон. Кеми же варианттары кандай? Кем окшойт? Мас кеми бар, Дагы бир автоунаа Honda Jazz унаасы 2009, чыккан жылы объем 1.4, 5.6 расход. Телефондар экранда. Бир сыра көрсөтөт өтөйүн. Honda Jazz, экинчи кузов. Салон. Машина механика. Пробегиңер канча? Акчасын канчада атасыңар? 7 миң доллар. Вариант жок. Кеми бар бирок. Кеми бар, 7 миң доллар. Honda Jazz, экинчи кузовто көрсөңүздөр болот. Hyundai Getz, мындан кийинки унаа 2005, чыккан жылы объем 1.1 дейт. Механика, расход 5.6. Телефондар экранда турат. Ток жылтырак көк түстөгү унаа экен. Негизи салондору дагы жакшы. Пробегиңиз канча? 259 экен, Акчасын канчада атасыздар? 230 миң сом кеми бар. Эгерде Getz механика издеп жүргөндөр болсо, мына ушул унааны көрсөңүздөр болот. Малолитражкалардан дагы бирөө Kia Morning, молочный цветте. Алынан бир сыра көрсөтүп коеюн. Номерлерин алып коюптур. Жылы 2014 дейт. Телефондор экранда. Объем 1, 5.6. Канча акчасы? 390 миң сом. Эгерде Kia Morning ушундай чакан унаа издеп жүргөндөр болсо, механикалык, бул унаа сиздер үчүн. Бар жогу таптаза экен. Жылы дагы жаңы 2014 дейт. Ушул унааны көрсөңүздөр болот. Урматтуу биздин катталуучулар, биз сиздерге ушул Жапалак унаа базарындагы унаалардын баалары менен тааныштырганга аракет кылдык. Бүгүн ишемби күнү көбүнүн кожоюндары жок болгондугуна байланыштуу кожоюндары бар гана унааларды тартып өттүк. Андыктан видеону бөлүшүп, класс басып, ой пикирлерди калтырсаңыздар болот.